Туугандар, Кара Сууда өтө ходовой жерде сатыла турган контейнер бар экен. Ошол жөнүндө сиздерге маалымат берейин атам. Контейнер сатыкка чыгып атат. Место сонун, ходовой жер. Видеону аягына чейин көрүңүздөр. Алып, сиздер арендага берип койсоңуздар болот же болбосо өзүңүздөр любой бизнестин түр түрлөрүн ачып иштете бересиздер. Локациясы өтө сонун жерде. Мына, Кара Суу Туратали базары бар го, аркасынан кирип, солго бурулганда эле болуп калат. Мына жакта ээси деле өзү видеого тартып, баруу жолдорун түшүндүрүп коюптур. Так, дагы бир айтып коеюн: Кара Сууда Туратали базарынын европейский биринчи катарында экен сатыла турган контейнерчи. 20 тонналык, өтө ходовой место дейт. Баасы 58 000 доллар, анан кеми бар. Алып, арендага берип койсоңуздар болот же өзүңүздөр мындай бизнес ачып иштете бересиздер. Ушул место сатыкка чыгып атат. Анан, туугандар, арендага берип койсоңуздар дагы утасыздар. Себеп дегенде, аренда баалары бул жерде бир жылга заранее төлөнөт экен, алдын ала. Ошол, туугандар, эми сиздерге сатылуучу ушул контейнердин ээсинин номерин берейин, өзү менен сүйлөшүңүздөр. Негизи контейнерден место, ушундай контейнер сатып алам деп издеп жүргөндөр өтө көп. Ходовой жер экен, тем более. 0558 21 27 23. Адашпай, жакшылап жазып алыңыздар.